Tamné bol Jengis, tamné vinci ktar bol to. Jengis. Being in the pachan down spider. Asa vinna final. Мен өткөндө жана 450 күндө обой калдык, 450 гонда турган күрөш көрсөтө алган жокпуз. Бирок альхамдулилла, мен өзүм местама айтып келдим. Бүгүнкү күндө мен жеткен жеңиш Кыргызстан чемпионатын утуш мен үчүн эч кандай таң калыш болгон жок. Ушуга жараша даярданам. Кудай буюрса алдыда лицензионный турнир. Ошого жакшылап колдон келген күч аракетти кылабыз. Мага надам. Канчалык деңгээлде мүмкүнчүлүк бар? 77 килограмм Азияда лицензия алган. Канча балбандар лицензия бар Азияда? Азияда анча. Иранец, өзбек, казак. Жаңылышпасам ушул үчөөндө лицензия бар. Ошондон бөлөк бүт мамлекеттер келип катышат. Мен ойлойм, 100% мага возможность, шанс бар өзүмдү көрсөтүп Токио Олимпиадасына лицензия алганга. Кандай мелдештер бар ошол лицензиянын түнүнө чейин илер алып мелдештерге барасыңарбы? Азыр бул жерде турганыбыздын себеби курама команданын башкы машыктануучулар жуктуруу бар эди. Финалга чыккан албандар арасында собрание болмокчу экен. Ошол жерден кудай буюрса лицензионный турнирге чейинки пландар айтылат. Рахмат. Yes, that's true.